Ордо калааны айланып өтүү үчүн салына турган түндүк айланма жолундагы демонтаждоо иштери жыйынтыкталып калды. Түндүк айланма жолун кеңейтүү жумушунун алкагында ноябрдан бери жалпы 390 объект алынды. Бул туурасында жер пайдаланууну контролдоо боюнча башкармалыгынын жетекчиси Атай Муратбек билдирди. Объекттер алынганга чейин алардын мыйзамдуулугу каралып атайын акт түзүлгөн. Ошондой эле Айтматов проспектисиндеги демонтаждоо ишинде муниципалдык аймакка орнотулган 3 тосмо жана 4 жеңил тосмо алынган. Северной объездной дороги проводится. Түндүк айланма жолунун кеңейтүү иштери жыйынтыкталып калды. Ноябрдан бери жүрүп жаткан демонтаждоодо жалпы 390 объект алынды. Алардын ар бири мыйзамдуу, мыйзамсыз экендиги каралып, атайын акт түзүлдү. Анткени бардык аракеттер мыйзамдын негизинде гана каралат. Ал эми алынган объекттердин басымдуусу убагында мыйзамсыз берилгени аныкталган. Ошондой эле Айтматов проспектисиндеги демонтаждоо ишинде муниципалдык аймакка орнотулган 3 тосмо жана 4 жеңил тосмолор алынды. Ал эми Чыңгыз Айтматов көчөсүн кеңейтүү үчүн жолдун жээгиндеги туялар алынып тазаланууда. Киргизия конусунун тургундары дубалдарга кызыл менен жазып кеткени менен эч бир мекемеден расмий кагаз келе электигин айтышат. Жергиликтүү тургун Халида Бекиева өзү жашаган үйдү ата-энеси 1995-жылы сатып алып, кызыл китепти 2008-жылы алганын айтат. Ал акыркы айдан бери дарбазасы Айтматов көчөсүн караган жашоочулар мыйзамдуу мүлкү үчүн тынчсызданып жатканын билдирип, президент Садыр Жапаров УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевди бул маселеге көңүл буруп, акыйкат чечип берүүнү өтүнөт. Анткени мэрия буга чейин жолду кеңейтүүдө 66 үйдүн дубалынын бир бөлүгү сүрдүрүлөрүн билдирген. Писали 11-12 метров на каждом заборе. Я сегодня прошлась. Буга чейин ар бир дубалга 11-12 метрге чейин деп жазса, бүгүн 4-70 деп жазып кетишиптир. Мен жашоочулардын жеке менчиги болгон жерди алып алса болот деген бул архитекторго түшүнбөй жатам. Бизде мыйзам, конституция деген бар, анын кепилдиги президент. Биз Садыр Жапаровго ишенип добуш берип шайлаганбыз. Андыктан президентти элиндеги бул маселени чечип берет деп ишенебиз. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевди да бизге көңүл бурууга чакырам. Эгер бийлик бул жер мамлекеттин пайдасы үчүн керек болот десе, анда бизден сатып алсын, же ордуна канча жер болсо ошончо жер берсин, же элге келип мыйзамдуу кандай болоорун түшүндүрсүн. Андыктан мен бизге адилетсиз мамиле жасалып жатат деп ойлойм. Бул туура эмес. Ушу тапта өлкө аймагында жолдорду кеңейтүү иштери жүрүүдө. Албетте, шаардагы тыгынды азайтуу, инфраструктураны жакшыртуу, жолдорду куруу бул аябай жакшы жышаан. Калаанын көркүн арттырып, заманбап жолдорду куруу менен айдоочуларга эле эмес, жөө жүргүнчүлөргө да жакшы шарт экени талашсыз. Аймактардагы жолдордун кеңейтилиши, курулушу бул алга жылуудан кабар берет. Бирок мындай курулуш иштеринде дагы бир маселе бар. Элдин мүлкүнө доо кетип, жеке менчикке уруксатсыз кол салуу болгон жокпу деген жоопсуз суроолор. Элдин үнү жогору жакка жетпеген көйгөй турат. Анда кызыл сызыкка чыгып кеткен мыйзамсыз турак үйлөр, курулуштар буздурулуп жатат деген жооптор айтылып келет. Бул маселе жогорку кеңеште да бир нече жолу көтөрүлүп, парламентарийлер жолду кеңейтебиз деп өз окатын кылып тынч жаткан элди козутуп албоону эскертишүүдө. Мен азыр мына сиздин көзүңүзчө мына Алай районунан мага Корулдан чалып атышат. Мына ушул тапта мына элдер чогулуп турашат. Ченеп турулат. Эмне болду десек, жок бузулат, үйүңөр бузулат деп коюп кетип. Мындай мамиле болбойт да. Азыр элди кадимкидей кыжырданууну пайда кылып атат бул. Эми ушинте берсечи, мен макулмун. Жанагы стратегиялык чоң жолдорду, шаардагы авто тыгындарды азайтыш үчүн үйлөрдү жылдырып, бузуп, кеңейтип, көрктөндүрүп, бирок ага башка жактан жер берип, сен анда могул жериңди бузуп атабыз. Сен бул жака жашайсың. Мамлекет сага жеңилдетилген кредит беребиз, үй салып ал дегендей мамиле болуш керек да. Анан жөн эле барып элдин баарын бузабыз дегенде бул кадимкидей элдерди башында колдоого алынса, азыр уже тескерисинче мындай акча чаап кыжырданууну пайда кылып атат. Ошондуктан баш бөрк ал десе баш албай, мындай этият мамиле кылыш керек да. Азыр чындыгында акча чаап башташты. Барыңызга белгилүү да, ноокаттын жолу оңдолгондо бир компенсация да төлөнгөн жок. Эми ал жанагындай кызыл китеби бар документти да мамлекет берген да. Алар өз билемдик менен алган жок да, алардычы. Эми получается, что только люди да виноваты, элибиз. Мен ойлойм, эми баарды мыйзам чейинде болуш керек, бир соттун чечими болуш керек, компенсация жолу каралыш керек. Эң негизгиси бул саясатта элге залакасы тийбей турган кылып иш алып барыш керек да. Жактоочу Алманбет Бексултанов жарандардын жеке менчик укугу Конституциянын 15-беренесинде каралган дейт. Анда мамлекеттик, муниципалдык жана жеке менчик мүлк бирдей корголот деп жазылган. Бул биздин Конституциябызда каралган 15-беренесинин түзмөсү жазылган. Ошол жерде жазылып турат. Мамлекеттик, муниципалдык жана жеке менчик мүлк бирдей корголот депчи.
ошол жерде эле жазылып турат. Эч ким өзүнүн немесинен өз билемдик кылып ажыратканга укугу жок. Коомдук анан жанагы мамлекеттик керектөө үчүн жерди алып койсо болот, бирок алып койгон учурда соттун чечими менен эле ала алат. Анан алган учурда да сөзсүз түрдө жанагындай жарандар компенсацияга сөзсүз түрдө өз неме алганга укугу бар. Жерге жаран ээлик кылып жеке менчиги болсо, аны эч кимдин алып койгонго укугу жок. Аны соттун чечими жок мыйзамсыз алып койсо, буга кылмыш жаза кодексиндеги беренелердин негизинде жоопкерчилиги каралат. Эгер кызыл сызыктан өтүп кетсе, мыйзамсыз экени каралып, ага айыппул чегерүү каралган. Акылай Маратова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ.